Калыбек. Бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Калыбектин бир кара тайын, туугандар, кара өспүрүмүн тартуу үчүн биз Кыргыз-Чекке келдик, туугандар. Атты көрөлү. Жаныбар жанагындай интернеттен черный лошадь деп издегенде сындуу тайлар, сындуу аттар чыккандай эле бир сындуу бир өспүрүмү келиптир. Туугандар, ушул аттын маалыматын сурайын мен, атты болгонун көрсөтөйүн, канча жашта. Менимче, бул өспүрүм 2-3 жаштын тегереги. Азыр сурайлы. Калыбек, ассалому алейкум, кандай, экем, жакшыбы? Сындуусун алып келипсиң, а бунусун да, Калыбек? Өткөндө бирөөнү көрүп койдум деген ушул турбайбы? А чоттоп койдум деген. Мага насип кылган кийин келди. Насип кылып тур. А жаныбар жашы кандай экен? Жашы 3 жаш, ака. 3 жаш. Бышты? Бышты. Кана, бир тишин көрсөтүп коелу. Баягы сүрөттөгүдөй эле ат экен да бунун. Кийин жал куйрук өскөндөн кийин жаныбар аттын сыны чыгат да, чыгат. Токто, токто, токто. 3 жаш, болду, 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 жетет. Бою канча чыгат? Бою 65, Дамир ака. Бою 1,65. Мындай эле. Эми дагы бул өсө турган, туурабы? Кудай кааласа. Өсө турган. Эмне деген кайманаты бар? Буну кайманат Парламент деген кайманат бар. Парламент. Түзүк, түзүк. Бир нары бери бастырчы, аттын баскандарын көрөлү. Мойнунун тике алып жүрүштөрү, достор, баары эң сонун экен. Мына Парламент, ойноктогон Парламент. Арканкы сол туягында агы бар. Бул кандай породадан болушу мүмкүн? Я? Өзү Европа деп беришти эле. Европа. Документи жок да. Документи жок, а? Точносын мен дагы билбейм. Бирок Европа эле болушу мүмкүн да. Ооба. Аралаш, а? Аралаш. Аралаш. Мингиби, минги эмеспи? Минги, эми бир 10 күн, 15 күн минилди ака. 10-15 күн минилди. Жолго чыккан да, минутта көрсөтүп. Бир минутта көрсөтөлү, а? Така кагылганбы? Ооба, төрт. Төрт бүтүнө кагылган жаныбар. Эми, достор, ден соолугун бир сурап коеюн. Ден соолугу таза, ден соолугу таза. Мына, туугандар, Парламент. Ама атына заты жарашыптыр. Аттын турушун караңыздар. Охо, көздөрү жанатко, жаныбар көздөрү. Калыбек, бир токучу, токугун бир минип көрөлү, а? Аттын баасы канчага коюлат, азыр мен сурап Бүт баарын айландырып тартып коюп. Айландырып көрсөтүп коелу, а? Тынч турганда. Жегендери жакшы экен, жегендери жакшы. Болду, болду, эми мине бер. Туяктары таптаза. Таза, мына туяктарын да тартып коюп. Туяктарын да көрсөтүп коелу. Болду. Мына, туугандар, Парламентти Калыбек минди. Бул уже така көрүптүр, достор, жаңы такасын көрүптүр, биринчи такасы. Эми мингенде мындай кандай чуркайт экен, мына өзүңүздөр да бир сыйра баа берип, баамдап коюңуздар. Парламент кимге насип кылса дагы, кудай кааласа, бир жакшы ат болот, а, буюрса, Калыбек. Ооба, Жамил ака, бунун толук жолго дагы баягындай элек. Тарбиясы келе элек. Ооба, тарбиясы бир 13 күн, 14 күн болду, 15 күн да болду элек. А эми эле минилиптирби? Минип, эми жолго көндүрдүк да, такалап 4 күнчө. Мына кийин мындай жал куйрук өскөндөн кийин элестетип атам да бул аттычы. Мына жакшы. Бери, туугандар, эми биз баасына келебиз. Аха, жакшы, жакшы, жакшы тарбияны келтирип, туугандар, 2 жыл бир сабыр кылган болсо, кудай кааласа. Баасын канча деп коебуз, Калыбек? Жамил ака, бунун баасын Сен дагы жөн пулга албадың буну, а? Ооба. Айга карап баа бере беришет, анан 8000 доллар деп койду агай. Сыр кылбай эле 8000 деп койдуң. Сыр десем болбой калат да. Эми дагы эми атты түшүнгөндөр Баа беришет, а? Ооба, азыркы ценаларды көрүп атат баардыгы элечи. Эми 8000 деп койдуң, эми бул жөнөкөй эле айтылган баасы да, туурабы, Калыбек? Кандай тай, кандай болуп атат, эми сурайт да экен. Сурайт. Жолдору бар. Жолдору бар. Мына тайдын туяктары. Тайга карап сурай беришет да. Бышты, туугандар. 3 жаш. Андыктан, достор, 8000 доллар менен алдыга экранга жазып койдум. Жактырып баадан бериңиздер. Жаккан болсо чалыңыздар. Кыргыз чек Ошто турат. Оштон бир 7-8 километр алыс жерде. Андыктан соодаңа береке болсун, Калыбек. Силерге ийгилик. Кой берчи. Жолго чыкпалы кыйлачы. Кана поворотторун бир. Болду.